Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Ассаламу алейкум, Кадамжай жаңылыктары YouTube каналынын катталуучулары! Амансыздарбы? Урматтуу Кадамжай районунун, жалпы эле Баткен областынын тургундары, жашоочулары, сиздерге жакшы жаңылыгым бар. Мен азыр Кадамжай районуна караштуу Көтөрмө айыл өкмөтүнүн Кызыл Булак айылынын Лаңгар участкасында турамын. Мына, азыр артымда көрүнүп турган жерлер бүт ошо Лаңгар деген участкага карайт. Бул жерде атактуу илимпоз, дин аалымы, өз кезегинин олуясы Ага Шаркалов өмүр сүрүп, жашап өткөн. Бүт эле бул айылда максымдар жашашат. Бул айылдын көрсөтүштөн максатыбыз ошол азыр сиздерге тааныштыра турган ушул айылда жолдун боюга жакын, сиздерге өтө ыңгайлуу жер тилкеси, жашоо шарты өтө сонун кооз коргон жай сатылат экен. Ушул жөнүндө маалымат берейин, ориентирди айтып өтөйүн сиздерге. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жагынан келсеңиздер, Кадамжай, Окуна жактан, Кадамжайдан келесиздер. Мына жерде Учкун участкасы бар, мына азыр машина кетип аткан жерден. Кыскасы, буягда Кадамжайдан келесиздер. Мынабу жаңы түшүп, курулуш бүтүп аткан магазинби, бир соода комплекси, ориентир болсун. А бул жагынан болсо Көтөрмө айыл өкмөтүнүн борбору, ошо Кызыл Булак деп коебуз, Тамаша, Шахымардан, Кызыл Булактан келесиздер. Жогору жактан Акшин Атанын мечитинен өткөндөн кийин эле мына ушу тетиги көрүнүп турган үйгө карап басасыздар. Ушул жолдон бурулуп, ушул жака кире бересиздер. Мынакей, кирип барганыңыздарда жолго жакын, суу кенен, абасы салкын, өтө мынабу природасы кооз жайдан, мынакей, ушул жерден башталат экен. Мына ушу турган жер тилкеси сатылат. Мынабу кошунанын забору, ушул жерден баштап, тетиги уюбуз кетип аткан жерден могу үй бар, бирок бүткөн эмес. Бул жерден 10 метрче жолдун, мына, кошуналар менен сиздердин жолуңуздардын орду болот экен. Дагы ушул жерден башталып, ушул жер тилкеси сатылат. Жалпы аянты 43 сотик. 43 сотиктеги бул жерге ар кандай курулуштарды жасасаңыздар болот. Мына үйлү кааласаңыздар оңдоп же болбосо башкадан өзүңүздөр курсаңыздар болот. Эң кызыктуусу жанагы эгин эгилген багында. Сиздер көрүп турган мынабу коргондун ичиге кирсеңиздер, бул дагы сиздерге карайт. Сатып алсаңыздар, сиздерге карап калат. Мынакей, азыр көрсөтүп өткөндөй, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушу жер аянты жалпысынан сатылат. Мынакей, бул үйгө караштуу мынабу жапжашыл болуп турган беде, өсүп турган жүгөрү, булар эми убактынча ошо оруп алгандан кийин бул жер дагы сиздерге караштуу болуп калат. Мен азыр тээ башыга чейин барайын. Мынакей, суу үзүлбөйт бул жерден, суу кенен. Тээ турган алма бактардан баштап мынау бака теректер, теректер, кайрагачтар баары сиздерге карап калат. Ушул жер тилкесини экранда чыгып турган номерлер менен тез аранын ичинде байланышып, сатып алып, колго киргизип калыңыздар. Сонун жай экен. Бак дарактуу, абасы салкын, мынакей, шылдырап суулары агып турат. Эң негизгиси суу да. Ошо көрбөйсүздөрбү, мынакей, суулар үзүлбөй агып турат. Мен азыр коргондун бир аз эле, бир 2 метр ылдыйда турамын. Ушул бактар баардыгы сиздерге карап калат. Сууду караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, табигый природа. Мында атайы эгилген эмес, булар табигый, өзүдөн өзү чыккан, өтө эс алчу борбор кылып колдонсоңуздар болот. Мынакей, суу шалдырап келип турат экен. Мына ушу баардыгы жайлоосу мал, баягы мына алма бактары нөбөгө кирип калган. Ушулардын баардыгы келишим баада, телефон номерлерге звонок кыласыздар, коңгуроо, сатылат. Мына ушу бак дарактар тээ коңшунун коргон жайы болуп калат. Мынакей, көрүп турганыңыздар, наркы кошунанын коргонунан бериси жапжашыл болуп турган жер. Мынабу талдын түбүндө, мага ээсинин айтышы боюнча, булак чыгып турат экен. Мына табигый суудан ташкары, бул жер, айттым го, жанагы оолуя Агышен атабыздын жашап өткөн чөлкөмү, өрөөнү, мындай айылы дегендей, касиеттүү булактар чыга берет бул жерден. Азыр мен көрсөтөм, ошо булакка барайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, жана мен сиздерге айтып өткөн булак мына ушул жерден чыгат экен. Азыр көрүнбөй атат, бирок мындай кылып бул жердин ээси ошо сууларды чогултуруп, мындай түрбө кылып коюптур. Булак. Охо, урматтуу көрүүчүлөр, кудай буюрса, ушул жерди алып калыңыздар. Мынакей, кандай сонун жер, жашоо шарты ыңгайлуу. Менин оюмча, бул жерди алган адам, азыр туризм өнүгүп атпайбы Кыргызстаныбызда, алып туруп эле ошол элдерди эс алдыруучу жай кылып койсо, өтө сонун болгудай. Ат салыңыздар, телефон номерлерге байланышып, тез арада сатып алыңыздар.